Анда ушуда бул жактан машина чыга албай турат, бул жактан киребиз деп жол бербей атат, тизилип алган мындайга. Булар дагы чыгабыз деп, булар тизилип алган. Бири бириге жол бербей турат эчке. Биякта эвакуатор это жанагы кылып атат. Ушундай Кыргызстанды жашоосу. Биякта машиналар турат. Мына бул жерде да машиналар турат. Жолдун жээгинде. Мына шопуру жок мунун дагы. Мына шопуру жок. Мына жолду ортосуна коюп алган. Бул жерде мына кире албай пробка. Себеби бул баардыгы бул жака киребиз деп турат. Анан кире албай, бири бириге жол бербей, мына жерде пробка. Бул эвакуатор жок күндөрү дагы кутту ошол көрүнүш. Бул жерге 3-4 катар туруп алат, бири бириге сый урмат деген жок шопурларда, Кыргызстандын шопурларында. Өзүм кысылып кирип алсам, батып алсам, эптеп туруп алсам, калганы менен ишим жок дейт. Ушул көрүнүш. Болсо бир, эки, үч машина, төрт машина бата турган жол мобу. Төрт машина бата турган жол. Мына көрүп атасыңар, бул ЦУМду жаны. Мына. Болсо бу ГАИ деле турат. Ошого да карабай топ это бардак. Мобул жерден дагы мисалы тротуар менен келип туруп, мобул жерден өтөйүн десең, бул жерде шопурлар мындай бири бириге это машинаны каалагандай коюп, тротуарларды тосуп, өтө албай турабыз. Ошо ушул бул ЦУМдун жанындагы Сузак стоянкасы, мына жол, Ленин көчөсү, көрүп атасыңар. Мына эвакуатор кеткен чакта дагы, былай эвакуатор тосуп турат деди эле, мына эвакуатор кеткен чакта деле баары бир пробка, көрүп атасыңар. Бул жактан келген 2-3 катар бул жака кире албай атат. Мына карагыла, турат. Нар жактан 4 машина бата турган жолдон бир эле жанагы ачык болот. Бошотпайсыңбы полосата? Бошотпайсыңбы? Нар жактан кыйналып атат адамдар. Бул эмнеден болуп атат? Сабатсыздыктан болуп атат. Правила дорожного движения дегенди билбейт. Билсе да сактабайт. Себеби бири-бирини сыйлаш деген жок бизде.